Ассалому алейкум, Канат Шоу менен YouTube каналынын катталуучулары! Бүгүн бизде өзгөчө кайрымдуулук күн: 25ке жакын куртка жана ошондой эле 25 000 сомго жакын акча. Бүгүн биз муктаж адамдарга, көчөдөгү чыныгы муктаж болуп жаткан адамдарга чын жүрөктөн Алла ыраазычылыгы үчүн тарталы деп атабыз. Азыр эшикте да суук болуп атат. Кээ бир чындап курткасы жок байкелер, футболка менен жүргөн биздин байкелер бар, ошолорго таратабыз анда. Ал эми жалпы кеттик, жүрүңүздөр. Достор, мына ошентип биз болгон акчаны чогултуп алып келдик, кайрымдуулук кылып коелу деп. Кечинде кайрымдуулук кылабыз деп ниет кылып койдук эле, бүгүн эртең мененке чейин уже акчалар жакшы чогулуп калды. Эми элден бир 2000 сомдой келди, калган тааныштардан чогулттук, калганын өзүбүз коштук дегендей. Мына өзүңүздөр көргөндөй, биз азыр Ош базарга келип, 2500 сомдук курткаларды почти 50% скидка менен Элдар байкеден алып атабыз. Алла ыраазы болсун. 20га жакын куртка алдык. Эми биз ошо муктаж адамдарга азыр таратып беребиз. Ал эми сиздин акчаңыз бул жакта, сизге да. Мына кайрымдуулук кылам десең, өзү негизи ишиң оңунан чыгат деген чын да. Азыр могул куртка примерно бир 50 000 сомдой болуп кетмек, но скидка менен биз азыр баардыгын бириктирип 20 000 сомго сатып алдык. Рахмат, шеф, ишиңизге ийгилик. Кеттик анда, курткаларды азыр 10го жакын топ алдык. Ар дайым биз ушундай чоң жумуш болгондо, кайрымдуулук болгондо бизди поддержка кылып келген бул Такер Дэнс. Все, азыр биз Ала Тоо аянтына келдик. Бул жакта дагы биздин кандайдыр бир муктаж адамдар болсо, таратып беребиз. Кеттик. Тоонун түбүндө. Үй бүлөңүз барбы? Балам бар, кызым турмушта. Азыр несовершеннолетний школьник балам экөөбүз жашайбыз. А балаңыз канча жашта? Тогузунчу класс окуп атат. Сөзүңүз, үй бар да жашай турган? Жок, үйүм жок, ушу квартирада турабыз бул жерде. Квартирада туруп атасыз, э? Канча сомдон төлөп туруп атасыз? 10 000 сом. Этаждашып атасыздарбы? Ама кандай этажный благоустроенный болсо болбойт да. Кантип чыгарып атасың антип балаңыз? Эми элден айланай, кыргыз элин багып атат. Квартирага жетип атат, балам экөөбүзгө тамак ашка жетип атат. Көпүрөк сыдырып коелу. Балам келди, азыр тааныбай калат турбайбы мени. Все, мына. Кычырап калдым го. Кана, мына байке, болду мына. Эми келиндер кетпей калат жаным. Келин. Все, рахмат, байке. Мына бул этикеткасын албай эле коелу. Келди, жигиттер. Ооба, келиңиз, 10 000. Аллахым өзүңөргө ыраазы болсун, өзүңөргө, бала бакага тууган жакшы Ооба. көргөн адамдарыңызга ден соолук, ден соолук, ден соолук, ыйман, узак өмүр, бактылуу жашоо берсин, деген тилегиңерге, максатыңарга жеткирсин. Асмандан түшкөн, жерден чыккан жамандык кырсыктардан Аллахым ар дайым өзү сактап жүрсүн. Раббана атина фи дуня хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Амин. Оомин. Бейит берсин, бактылуу болгула. Чоң рахмат, байке. Анан так. Жыргап эле койбодум. Могу 1000 сомго, байке, продукту алып алыңыз бул. Оомин. Биз баарыбыз ар түрдөбүз. Кимдир бирөө өз жашоосун музыкасыз элестете албайт. Кимдир бирөө күн сайын жаңы фильм же сериал көрөт. Ал эми кээ бирөө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи? О мобилдик оператору Яндекс Плюс менен бирге эко тутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар. 90 күн толугу менен акысыз. Мой О тиркемесинен же *094 буйрутмасы менен кошуп ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Ке, куртка беребиз сизге жаңы. Давайте. Ушул байкени мен канчадан бери. Бузулуп калыптыр еще. Кое туруңуз, бузул. Оңдоп койсоң, оңдолуп койдум. Коюм. Ама бул жүнү бар тура, я. О! Жок, эме натуральный овчинка. Кошту же. Ой, деді. Де, жерне строй. Ой, ой, бир кыргыз жер сулар кирген. Ой, көтөрүп кетип калабы. Э, жарашты деп кол чаап коюңуздарчы, келиңиздер. Жашасаң Кыргызстан мекенинде. Все, болду да. Давайте, могу шымды кийиңиз. Чоң болсо жылуу, главный. Жок, кабыл аламай. Анда келиңиз, буга сизге берип коелу. Все. Анда кийип алыңыз, э. Жок, эже, сиз эшикте иштейт да, анан мону узунураак ала ал, батпаса башкасын беребиз, размерлер бар толтура. Кана, кана, батат экен, эже. Бир аз. Коё туруңуз, нормально. Мына сонун экен, мына сонун эле болуп, вообще красавица болуп калбадыңыз. Все, жакшылыкка кийиңиз, эже, оорубаңыз, ден соолукта болуңуз, ишиңиз ар дайым ийгиликтүү болсун, эже, э. Эч нерседен, ооба, эч нерседен кем болбоңуз. Болду, эже, рахмат. Карада кичинекей. У вас какой размер? Ой, не знаю. 60? А куда? Да, это маленький будет. Давайте топу берсеңер. Так, это вам тогда. Новую куртку себе купите, хорошо? Да, конечно. А то Спасибо. Это можно шапку вам одевать? Да. Все. Опа. Так. Все. Спасибо вам. Будьте здоровы. Салам алейкум, кандай? Үшүп калган жоксуңбу? Ке, бир куртка подарить этели сага. Ке, уялбай эле. Бул буякта кызыл сонун куртка бар. Ке. Опа. Все. Мына сонун мода неме свет да, термосвет эмелер жакшы аябай. Кут болсун, э? Мейли, э? Үшүбөй кий, э? Ооба, давай. Куртка берели дегенбиз сизге. Куртка подарить эт. Келиңиз. Бир тууганыңызгабы? Ооба, алдыңда 46. Мына могу шым бар экен анда, эже. Ооба, рахмат. Могу байкең. Жок, сиз кийип көрбөйсүзбү сразу? Жок, кийбей эле. Рахмат, өмүрүңөр узун болсун. Мейли анда. Кийип көрбөйсүң. Могу байке кийгизели. Алдындан алып турсаң, чоңдор барбы? Жок, Биринчиден, атыңыз ким сиздин? Канат атым. Канатка рахмат. Алла ыраазы болсун. Мен Алла салам силерге берсин, бир берсеңер, Буюрса. сизге миң эсе берсин. Ооба. Ана 10 000, э? Ооба. Рахмат Болду, байке. силерге. Рахмат сизге да. Рахмат. Всё. Күн көргөндө күлүп турсун, түнүңөр айдай жадырасын. Ушу элдерге жакшылык кылып, ушуну берип атканыңарга силерге миң мертебе ыраазы. Могу жөн эле сиз ошо куртка, Алла ыраазычылыгы үчүн, соопчулукка. Мейли, жумушка барып. Кийип көрбөйсүзбү? Кийип кетем да. Аз кийбейсизби? Жок. Размер туура келбей атсачы? Канча бул? Мейли, сизге анан. Мейли, рахмат. Мейлиңиз. Жакшы барыңыз, байке, ийгилик. Бул жерде отурган эже жокпу? Сизби? Куртка берели деп атабыз, эже, сизге. Келиңиз. Вот, могул сизге жакшы отурат экен. Болду мына. Рахмат, эже. Жакшылыкка кийиңиз, э? Ооба. Үшүбөй, жылуу эле, жылуу эле бул кышкы. Жылуу эле. Ооба, сиздерге рахмат. Канча сом турат могу? Бирөө 50 сомдон, э, ошо общий эсептегилечи. 12ни 50гө көбөйт. 600 сом, а сенкичи? Азыр 1000 сом полный алам мону. Сенки. 1000 сом полный алам. Хорошо? Азыр мону азыр бекер таратасыңар мен менен чогуу, э? Кыздарга бекер бересиңер, э? Болобу ошентсек? Жаңы жылга, Новый год подарок просто. Да? Ну, от души. Здравствуйте, девушка. Вы очень красивая. Это вам. Это сами кушаете или с друзьями? Сами. А, сама, да? Спасибо Всё. большое. От души. Целую. Пахтаны. Салам алейкум, кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Мен могу пахтадан силерге. Мондан жейсизби? Саламатсызбы, эже, бул сизге. Алып коюңуз. Новую куртку подарим вам. Так, сейчас. Давайте снимите это. Давайте. Рахмат, рахмат. Рахмат. О, кыргыз турбайсыз, байке? Рахмат, байке. Кое туруңуз, кое туруңуз. Рахмат, ооба. Ха, все, топ берчи, топ. Чекчейип калбадыңыз вообще, караңызчы, кычырап эле калдыңыз. Рахмат. Топу давайте. Рахмат. Все, рахмат. Байке, все, ничего. Все, берегите себя. Рахмат. Все, этикеткасын давайте снимем, этикетку. Все. Все. Байке. Теперь вы красавчик, все хорошо. С наступающим. Все хорошо, салам алейкум, все, до свидания. Негизи ичкен адамдарга жардам бербеш керек дейт, бирок кээ бир адам жашоосунан жаңылып, аябай ичип кетсе да, элден үмүтүн үзүп койгондор да. Бул байкелерини ошолордун бири деп эсептедим, потому что мен куртка бергенде мындай жакшылык, мындай баягы бирөө куртка берет, мага акча берет деп вообще ойлогон эмес да. Аябай сүйүнүп кетти да чын жүрөктөн. Ошондуктан ичкен адамдар да, буларга жардам бериш керек, булар да жаңылган адамдар. Ассаламу алейкум, достор! Өзүңүздөр билгендей, мен жарым жылга жакын Ихсан кооперативди реклама кылып келем. Ал эми ушул элитный үйдөн дагы бир биздин кардарыбыз үйлүү болуптур. Бул жака өтө катуу адамдар куттуктап келди десек болот. Мына, Ихсан кооператив, Ихсан Констракшн курулуш компаниясынын жетекчиси Эрмат Камчыбекович жана Сонун Ашимова жана ошондой эле Азиз болуп куттуктап келип отурабыз. Мына, көбү дагы деле ишенбей жатат да. Азыр биз менен чогуу кириңиздер, анан чогуу куттуктайбыз. Бисмилля рахмани рахим. Ой, байке, жалтырап эле алган турбайсызбы? Бул канчанчы этаж? Бул 10-этаж. Канча комната? Үч комната, 97 квадрат. 97 квадрат метр. А бул акчасынан келгенде канча сомго турду? Ушул турушу менен 58-ке алдым да. 58 000 долларгабы? 58 000 доллар. Ошондо канча пайызын, канча процентин берип туруп алдыңыз? Биз 50 плюс 4 менен алдык. 50 процентин берип туруп калган. 50%-ын, А бул биринчи үйүңүзбү сиздин? Жок, жер тандап болчубуз, анан эми. Ихсанды каяктан уктуңуз эле сиз ушундай? Ихсанды телевизордон уктук. А сизге өзгөчө эмне эмелер жакты? Мисалы, биз биринчи барганда эки үч жолу бардык, сразу эле алган жокпуз, ишенип, анан кайрылдык. Ал эми 50 пайызын качан төлөп бүтөсүз, канча жылда төлөп бүтөсүз? 10 жыл. 10 жыл. 10 жылда ошондо айына канча сомдон тийди сизге? 16 миңден. 16 миңден тийди. Эми буну буюрса бат эле кутулуп бүтөт. Буюрса эми, ден соолук. Сизге мындай процент деп кыйынчылыктар болгон? Жок, беспроцентный болуп атат да, беспроцентный болуп атат. Урматтуу достор, Урмат байкенин пейили аябай кенен экен. 2 сааттай отуруп конок болдук, столдун үстүн кудалар тоскондой тосуп алыптыр. Биздин ишенбей жаткан биздин кыргыз элине эмне деп айтып кетмекчисиз? Эгер ал эми сиз алданбай эле үй алдыңызбы, ошол жөнүндө айтсаңыз. Эми алданган жокпуз, 2 айдын ичинде алдык, 50 плюс 4кө жазылганбыз. Ошо 50 плюс 4тө 2 айдын ичинде, наоборот, шаштырып, убагыңар келди, албайсыңарбы, үйдү тамдадыңар, болбойсуңарбы деп, наоборот, шашкылактады. Убагында акчасын берди, убагында барып алдык, убагында оформление кылдык. Биякта беспроцентный экен. Ошондуктан. Ишенип алыңыздар. Ишенип, Ихсанга келиңиздер, маалыматты алып, ошо Ихсандан үйлүү болуңуздар. Урмат байкедей элитный үйлүү болуңуздар. Ал эми Ошону каалайм каяктан, силерге. ооба, кайсы номерге чалам десеңиздер, бул жерде номерлер жазылып турат. Ушул номерден чалып, биз Канат Шабданбековдун атынан десеңиздер, сиздерге кичине оңоюраак жардам беришет. Ихсандан үй алалы анда. Үйүңүз кут болсун. Рахмат. Канча жыл болду уже буга? 11 жыл. Могу курткабы? 11 жылдан бери кийип жүрөсүзбү? Келиңиз анда, апага срочно куртка берели анда, 11 жылдан бери. Кана, мына идеальный болду, апа, могу сизге. Идеальный болду. Ооба. Женский анан көрсөтөт. Женский эле, бул айырмасы деле жок бунун. Мына бун деген, мисалы, колуңуз мынтип турганда жакшы, суукта кичине мындай кылып турасыз, ооба. А так жең кыска коюп коесуз, анан сизге болбой калат. Мына бул жерде сыдырмалар чоң, мындай кылып салып аласыз. Мына, все, сонун жарашты. Батаңызды берип коюңуз кудайга. Алла ыраазы болсун, главный. Болсун, жаштар. Ооба. Тапканыңар жакшылыктарга буйрусун, дайыма элдин мүдөөсүн аткарып жүрө бериңиз. Оомин. Сиз ден соолуктуу болуңуз, апа. Рахмат. Салам алейкум, кандайсыз? Если жаман көрбөсөңүз, куртка берип коелу байке сизге, жаңы курткаңыз жок болсо. Алла ыраазы болсун. Келиңиз анда, бул жакка түшүңүз. Все, топу, келиңиз, башыңыз үшүбөсүн. Так, муну кийгизели эми. Все, муну кийгизели. Болду, болду. Все, вообще мону кармаңыз. Мына, ё мое, окшош эле калбады. Мына, байке, жуушуңуз вообще ништяк болуп калат. Жакшылыкка кийиңиз. Мына шапка да беребиз азыр. Кана, сыдырайын. Кана, топудан кийгизейин. Все, мына уже, ё мое, бул ушундай эле жүрө бериңиз, жарашат экен ушундай. Мейли, салам алейкум, байке, үшүбөй жүрүңүз. Мейлиңиздер, салам алейкумдар, салам алейкумдар, салам алейкумдар. Мейлиңиздер, ооба, рахмат. Кайрымдуулукка кыла турган нерсе берекелүү болот дегенге мен ишенчи эмесмин, но эми кандай десем, ишенчимин, бирок мынчалык көп мындай өзүм баягы практика жүзүндө да көрүп атам. Биз азыр куртканы да таратып бүтө албайбыз, жада калса акчаны да таратып бүтө албай атабыз. Азыр Ала Тоо аянтына полный таратып бүттүк. Эми биз кайрадан Ош базарга барабыз. Ош базардын көп жерине барган эмеспиз. Кеттик анда, жакшысынан. Келиңиз, өйдө туруңуз, өйдө турсаңыз. Опа. Мына ошо бери карап коесуз, мына өйдө карап коесуз. Мына, красавица болуп калбадыңызбы? Топ берчи, топ. Опа. О, рахмат, рахмат. Саламатсызбы, апа, кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшы? Булар канчадан? 25тен. Мына жерде канча штук бар ошондо? 50. 50 барбы? Мен сизге 1500 сом берейин, апа, 1500 сом берейин. Жаңы жыл күнү эс алып коюңуз, жумушка чыкпай. Хорошо, ден соолуктуу болуңуз. Ооба, куртка берели, если кааласаңыз. Сизге размер барбы, апага? Опа, келиңиз. Красавица, Золушка болуп калбадыңызбы, апа? Золушка, жакшы эле Золушка. Ошо Золушка болуп. Эчтекеден кем болбогула, Алла Таала берсин. Дайым ишиңер илгери болсун, бактылуу болгула, өмүр узак болсун. Ден соолук берсин силерге. Алла Таала дайым колдосун. Дайым ишиңер жүрүшүп турсун. Оорубагыла. Сиз да оорубаңыз, апа, бар болуңуз. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз, жакшысызбы? Куртка подарок этели деп атабыз сизге жаңы. Жаңы куртка. Давайте, если чечип алсаңыз, биз сизге сразу кийгизебиз жаңы куртканы. Жука турбайбы, байке, курткаңыз? Эми буюрса, тоңбой каласыз эми. Кое туруңуз, кое туруңуз, кое туруңуз, кое туруңуз. Кана, вай, байке, кычырап эле калбадыңызбы? Мен буларды кайрадан чөнтөгүңүзгө салыңыз, жаңы чөнтөктөргө. Кана, бери караңызчы, байке. Могу, сонун көрүнүп калбадыңыз, вообще сонун. Бул 1000 сом, байке. Салып алыңыз, бир жериңизге тамак ичип эметесиз, э? Все, жуп-жылуу, байке, бул сонун. Качествосу. Ден соолукта болуңуз, байке. Оорубаңыз эч качан. Бар болуңуз. Ё-моё, вообще красавчик болду. Жарашты деп кол чаап коелучу, келиңиздер. Давай, давай. Все, жакшылыкка кийиңиз, байке. Антип бербей коелу куртканы. Кел сен. Сенде да жокпу куртка? Кел, экөөңөр тең. Экөөңдө тең как раз үшөө куртка кийип алгыла кышында. Все. Все, нормально болду, э? Жарашты дедиңер могу. Красавчик. Кут болсун, жакшылыкка кий, э? Кол чаап коелу жарашты дегендер, э? Все. Все. Окуйсуңарбы, студентсиңерби? Жок. А, все. Школдон, э? Все, ийгилик анда, жигиттер. Сонун экөөңөр жарашып калган эгиз козудай эле. Жакшылыкка кийгиле, э? Кармап туруңуздар апабыздын пальтосун, мына апабызга. Мына. Мына сонун чак келди. Жакшылыкка кийиңиз, апа. Бар болуңуз, батаңыз. Келиңиз. Ден соолук берсин, өмүр берсин, эч качан оорубагыла, дайым ушинтип күлүп жайнап, жаркырап жайнап, ушу жаңы жылдарды жаңы ийгиликтер менен, жакшы ойлор менен тосуп алгыла. Амин. Амин. Жаңы курткалуу болушуңуз менен. Рахмат. Бериш керек болот, байке. Чечиңиз. Турадыңыз го аябай. Все. Жараштыбы? Болду. Все, мына кычырап эле албаңыз, мейлиңиз, байке, ийгилик ишиңизге. Давайте могунун топун кийгизип коелу. Кандай бул? Эмне? Ой, бул жөн эле соопчулук үчүн эле. Коркпоңуз эчтекеден. Мына. Жылуу. Эми жеңем менен кычырап жүрө бериңиз. Болду, рахмат. Все, рахмат. Мейли, сау. С чистого сердца. Давай. Давайте. Да, а, все, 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 все. Держи, Исабек. Все, сейчас. Наполнила я. Это нормально? Сейчас померяем, мы тут пойдет, нет. Давайте, это очень теплая куртка, хороший качество. Вот, нормально теперь? Ну, сейчас нормально, да. Да. Вы что, одна живете? Нет, с мамой. С мамой, да? Мама старенькая, 90 лет. А вам сколько лет? 68 вот. Вам 68, а мама 90 лет, да? Давайте тогда вы вместе мамы что-нибудь себе Спасибо продукты большое, возьмите. Да, хорошо. Здоровья. Самое главное, удачи вам во всем. Все, спасибо вам. Самое главное, Удачи вам. Давай. Мама, от нас передавайте привет, хорошо? Давайте мы шапку тоже даем вам. Ой, спасибо, мои. Это... Сейчас я меня... Да. Вы где живете? А я, где Мадина? А, Мадина там далеко живет. Вам такси вызывать? Не надо, не надо. А. Семерка, десятка, автобус. А, все, автобус. Все. Давай, Будьте здоровы. Тепленько стало. Все, тепленько стало. Да, спасибо большое вам. Бул орус апабыз өзү 68 жашта экен, 90 жаштагы апасы бар экен, экөө чогуу жашайт экен. Башка эч ким жок экөөнү бага турган. Эх, элибизде тынччылык болуп, төрөлгөн балдардын баары ата энесин таштабаса экен, э? Бисмилла. Кана? Көкүрөк сыдыралы. Все? Алла разы болсун. Иштеп болбоду. Все, мейли мына. Рахмат, байке, ишиңиз ийгиликтүү болсун. Оо. Рахмат. Ассаламу алейкум. Мейлиңиз, байке. Оо, жакшылыкка келиңиз. Как раз үшүп атканда. Ошо үшүп атканыңызды көрүп, анан. Мына айланып коюңузчу, жан байкем, эже, айланып коюңузчу, мына айланып коюңузчу. Жарашты, элдер, кол чабып коелучу, келиңиздер. Рахмат баарыңарга, Кудай Бери туруп коюңузчу. силерге батасыны берсин жардамыңарга. Ооба, эч нерседен кем болбоңуз, эже. Рахмат. Ден соолукта болуңуз. Ооба, мейлиңиз, эже. Кубанычтамын. Рахмат. Силерге ийгилик. Ооба, все, рахмат, эже, бар болуңуз. Кийип көрүңүзчү, келиңиз. Өзү да. Өзү. Мына өзү, все, айланып коюңуз. Сен мындай аккуу болуп учкуң келет деп, айдай сулуу кезимде деп. Мына бул жака айланып коюңуз. Мына. Жаңы эме, жаңы куртка кут болсун деп кол чабып коелу эриңиз байкенин. Тарраак болуп калыптыр. Тарыраак болуп калыптыр экен. Тарраак. Жаңы жыл күнүндө иштейсизби? Иштейм да, балам, квартирадамын. Төрт балам менен. Өзүңүз жалгыз төрт бала мененби? Ооба, күйөөм өлгөндө да 22 жыл болду. Балдарыңыз кичинекейби? Балдарым улуусу быйыл араң чоңоюп, Россияга кетти. Бул 2000 сом Алла ыраазычылыгы болсун, сизге болсун да. Ооба, анан Рахмат, бактылуу болгула. Могу 200 сомго мияктан бир 10 адамга бир попкорн бекер берип коесуз, э? Все, рахмат, мейлиңиз, апа, мейли. Апанын попкорнунан. Урматтуу достор, ошентип биз почти команда менен 10дон өтүп чогулганбыз. Азыр саат 5тен 10 мүнөт өттү. Бирок мындай кайрымдуулук кылам десең, өтө берекелүү болот экен да. Биз Бишкекти бир айланып чыктык десек жаңылышпайм да. Полный таратып, баардыгына куртка, акча, колдон келишинче аракет кылдык. Эми буну баардыгы көп ойлошу мүмкүн, камерага тартпай деле берип койсо болот деп. Негизи садаканын эки түрү болот. Биз камерага тартпай да беребиз, тартып да беребиз. Анткени тартып бергенибиз башка адамдарга да үлгү болсун, балким, кимдир бирөө көрүп, жүрөгү жылып кетип, мындан да чоң кайрымдуулук кылабы деген максатта тартып атабыз. Элибизде тынччылык болсун, ар дайым жүрөгүбүз бай болсун, жан дүйнөбүз бай болсун жана ошондой эле финансы тарабыбыз да бай болсун. Эч кимден кем болбойлу, кыргыздар, өсөлү, өнүгөлү. Анан биздин каналга кайрымдуулук кылып, подписка кылганды унутпаңыздар. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! 2022-жыл жакшылыктардын жылы болсун, мекенибиз өнүксүн, элибизде, жерибизде тынччылык болсун. Жалпы командабыз менен болгон кайрымдуулук болду. Рахмат сиздерге. А мына Нурбек, мына бизге көчөнү аябай каттар көп түшкөн: «Мен барайын, мен барайын». Анан ушул балага эмнегедир көрбөсөм да көңүл тартты да, «Давай, келсинчи» депчи. Бүгүн биз менен жүрдү. Аябай спокойный бала экен, а, жакшы бала экен. Кол чаап коелу, подписка кылабыз.